Bul emne degen söz? Bul emne degen söz? Davatı jabış керек деп бирөө чыгып айтып атат. Ömründe bir adamga жақсылық кылбаган бирөө чыгып эксперт болуп алып, даватты жабыш керек дейт. Даватчыларга Сирияга кетип атат. Кана факт, кана далил сени көрсөтөт. Аны каяктан көрдүң сен? Айтсаң эле туура чыга берет. Оозуңуз ээрден ичип коюпта кыймылдай чыга берсе эсеп боло берет сеники. Алып аткан акчаңы актасаң эле сени эсеп боло берет, урматтуу көргөнүм. Sen Kırgız eline davat jabılsın dep kıyanatçılık kılıp atasın. Antkeni bizdin köpçülüğümüz oşol arkulu musulman bolup atабыз. Oşol arkulu özümüzdün jolumuzu taap atабыз. Sen oşondağı bizden köp görüp, kızganıp, başka birön tıyını menen bizi jok kılgın gelip atat. Sen munu menen 17-жылда oruslar gelip bizi kuvalap, o ürkünde ölüp söğüktörübüz terilbey kalgan uçurda genotsidti dağı bizge жаңыртып atasın sen. Din gerek emes, davat gerek emes dep. Ağa koşulup joluk gerek emes dep. Bular çıkkınçılar Kırgız elinin. Türk elinin çıkkınçıları. Musulmanların çıkkınçıları. Bular Mekke'nin satkınları. Antkeni biz ulut katarı, el katarı musulman bolgondan saktalıp kalgandığımızda eldin bardığı bilet. Ata-babamız musulman bolup kelgen. Ata-baba uşul dini tanıdap algan bizdiki. Oşoga karşı çıkıp atkandar ata-babamızga, bizdin salaf salihindерибизге kıyanat kılıp atkandar. Tarıhты bulgap atkandar. Tarıhты karalap atkan adamlar dep esepleşibиz gerek. Bunu tarih geçiriveş gerek. Uşul tarihka жазылыш gerek. Uşunday ubakıtda, uşunday premier minister, uşunday ministerin ubagında mektepte joluk salınbaş gerek dep çıktı. Uşunday degen biröler çıkıp alıp davat jabış gerek dep aytты. Jönel uşunday bolup atat da öyle süylep koyup uşuntip atat tuğandarım. Bu en çoğun çıkkınçılık. Mamleket bunday çıkkınçılardı biliş gerek. El jürt biliş gerek dayıma. Bir tiyin surabasa, başka kılbasa. Akmakçılık bul degen. Kebir adamlar davatga karşı davat tuğralığı ayta ketesizbi deyt. Davat tuğra Rusya'da tıyı salıngan. Бирок бизде тыюу салынган эмес. Эми Орусия христиан мамлекети, алар өздөрү каалаганын кыла берсин. Алардын расмий дини жанагыдай поп чоң молдорсу. А биздики максат ажы, биз мусулман өлкөбүз. Ошон үчүн саясатта урматтуу бир тууганым, бардык нерсени туура бергенге болбойт. Даваттын жолу туура, бирок даватчылардын ичинде катачылык кетирип койгондору бар. Чачын өстүрүп алып, анан амирге баш ийбей, машфереге баш ийбей, көчөгө чыгып алып, катын баланы карабай көчөгө чыгып кеткен бир тууган, алар деле мусулман. Болгону кичине мындай бир кыйшайып кетип аткан түздөп коюш керек, бир аз тентегирээк эле бир туугандарыбыз. Ниети түз, акыл-эси жакшы, ыхласы жакшы, бир аз кемчилдиктери бар. Кемчилдик кимде жок, баарыбызда бар. Ошон үчүн даватты жектеген туура эмес. Айрыкча акыркы 10 жылда өлкөбүзгө диндин жакшы келүүсүнө дават өзүнүн терең салымын кошту. Ошондуктан муну жектеген туура эмес. Анан бирок ошол эле учурда инсанда кемчилик кетип турат, даватчынын өзүндө. Бирок андагы кеткен же мусулманда кеткен кемчилик бул деген урматтуу бир тууган исламда кеткен кемчилик эмес. Эгерде мен чубак ажы ката айтып койсом, бул илимде ката бар деген сөз эмес, анткени мен ката айтып койдум, пендемин ката сүйлөп койдум деген эле сөз болушу ыктымалы бар.